900 миң сом бир аз кеми бар, дал ушул бир бөлмө сатылууда. Амансыздар бардактуу тез кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Ош шаарынын так ортосунда, тактап айтканда Ак Бура дарыясынын боюндагы Борбордук базардын жанында жайгашкан Кара Суу көчөсү 6-даректеги үй бүлөлүк жатакананын 4-кабатында жайгашкан дал ушул бир бөлмө сатыкка чыккандыгын маалымдайбыз. Ремонтторун өзүңүздөр көрүп турасыздар. Орто шарттар түзүлгөн бир аз. Эми үй бүлөлүк жатакана туура түшүнөсүздөр. Душ туалети сыртта экен. Эгерде кимде-ким дал ушундай бир бөлмө болсо дагы сатып алат элем деген инсандар болсо, анда чамдаңыздар, ээсинин номери экран астында камтылган. Ага чейин жүрүңүздөр, көчө тараптан сиздерге даректерин көрсөтөйүн. Урматтуулар, учурда мен Ош шаарынын Борбордук базарынын өзүндө турам. Жанымда Ак Бура дарыясы, бул жагында болсо Алтын жээк, Золотой берег. Бул жерде көпүрө бар эле. Эми ушул Золотой берегтин тушунан тиги кызыл тазыл болгон жатакананы көрдүңүздөрбү? Ошол жерден бир бөлмө сатылууда. Ага баруу үчүн бул жактан барсаңыз болот, ушул туштан барсаңыз болот. Анан бул Бостон базары тараптан дагы жогору чыгып барсаңыздар болот. Базарды аралап түз чыгып бара бересиздер. Мына жүрүңүздөр. Мынакей биз да жатаканага келип калдык. Буюрса сиздер тетиги жерден сол тарапка бурулуп, мына подъезден эмес, мына ушул ортоңку подъезден кирип барасыздар. Түз кирип, оң тарапка бурулуп, чоң зал менен жогору 4-кабатка көтөрүлөсүздөр. Негизи жашоочулардын айтымына караганда, бул жатакана жакынкы жылдар аралыгында бузулуп, мэрия тарабынан көп кабаттуу элитный квартира салынат экен. Анын түшүндүрмөсү могу жерде. Ош шаарынын мэриясынын муниципалдык ипотекалык ишканасы тарабынан алдын ала курула турган көп кабаттуу турак үйдүн жашоочулардан тиешелүү иш кагаздарын даярдоо тизмеси. Мына скриншоттоп аласыздар, өзүңүздөр кеңири окуп аласыздар. Жүрүңүздөр, ушул жерден кирип түз барабыз. Мына ушул жерден оң тарапка бурулуп, тетиги жерден жогору 4-кабатка көтөрүлөсүздөр. Мынакей урматтуу достор, 4-кабатка дагы чыгып келип калдык. Чыгып эле сол катталдагы ушул эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бул жерде мына өзүңүздөр көрүп тургандай 1-2 бөлмө орун алган. Бардыгы 1-2 бөлмөлөр жеке адамдарга таандык. Сиздердики буюрса мына ушул бурчтагы оң тараптагы эшик. Кирип келе бересиздер. Кана бисмилла. Сиздерге насип кылсын. Жалпы аянтын айтып өтөлү, 12 метр квадратка жакын, 11/80. Анан Борбордук базардын жанында жайгашкан, базарда иштеп жаткан соодагерлер дагы алсаңыздар болот. Анан бул жердеги жергиликтүүлөрдүн айтымына караганда, бул жатакана, үй бүлөлүк жатакана бузулат экен. Мэрия өз балансына алып 12 же 16 кабаттан турган көп кабаттуу элитный квартираларды салат экен. Анан бул жердеги жашоочуларга аянтына карап элитный квартирага алмаштырылат. Ошондо сиздер бул бир бөлмөнү буюрса элитный квартирага алмаштырып аласыздар, бир бөлмөлүү батирге. Андыктан чамдаңыздар сатылат. Баасын айтайын, 900 миң сом, бир аз кеми бар. Сүйлөшүү жолдору жок, вариант жок, накталай акчага сатылат. Андыктан чамдаңыздар, жылуулугу келген. Мына суусу сыртта турат, ажатканасы бар. Кыскасын айтканда, шарттары сыртта. Бул жерде мына идиш аяк дагы буюм тайым коюучу жай. Бул жагында болсо кийим кечелерди коет экенсиздер. Азыркы учурда квартиранттар жашап турган учуру. Келе бересиздер. Ээсинин номери экран астында камтылган. Номерлер турат, чала бересиздер. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык.